А, жаныбар. Обратно кайтарып бир эки чу деңчи гана ордунан, бир көрөйлү. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 2-сентябрь, Бишкектен Степной деген айылдан моундай тору түстөгү жакшы аргымак сатууга чыгып жатат. Мидир байкебиз болушунча атты көрсөтүп, мына буту колдору таза экенин далил менен кылып жатат. Бул жака токтотуңуз дагы, ат жөнүндө бир эки айтсаңыз, жашы канча бунун? Жашы 4 жаш. 4 жаш, жаңасы, э? Жаңасы, ооба. Буттары таза а жаныбардын, мына? Таза. Бунун породасы кандай болуп калат жаныбардын? Породасы ушу местный эле карабай. Кара байыр жылкы, пачка экен, а, төрт бурчтук. Бул ошондо азыр багуудан чыгып, сууту да келдиби, а? Бастырып атып. Тердебейт го негизи канча чапсаңыз деле. Мына улак көргөнбү, көрүнө элекпи? Улак көрө элек. Улакын өзүңөр үйрөтүп аласыңар. Алган адам үйрөтөт, а? Ооба. Буюрса. Аттарга баргандары бүт жагы даяр. Жүрөгү жакшы дебейсизби, дух жакшы экен. Мына бир эки узун, эми азыр бул жак баштан бир узун бир кое берип коюңчу бир, а ал жака барып туруп бир узун кое берип койсоңуз. Азыр пока арт жактарын да бир көрсөтүп коеюн. Мына байкап көрүңүздөр. А, жаныбар, мына чаба бериң, кепка түшсө берсин. Дагы бир ылдыйга кое берип коюңуз. Аттын канчалык деңгээлде күлүк экенин өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Мына Медер байке, бул негизи күлүкчүлүк экен, мына канында күлүк барбы? Ооба. Мына пачка төрт бурчтук экен жаныбардын. Баасын айтыңыз эми. Баасын ушу 250 000 деп атат. 250 000 сом. Болду. Мен долларга жазып өтөм. 250 000 сом сурады. Доставкалар боюнча кылып берет байкебиз. Мына жаныбар. Көрүңүздөр. Бою. Жүрө берип котордуң го. Аха, минбей жүрө бериппи? Жаздан бери минбей байкебиз дагы мына ат суутуп жаңы эле минип атат. Жылкы каналга катталып, класс басып туруңуздар ар бир жылкыга.